Assalamu alaykum Ukbek Mirza, qanday sizden soruş deniz, jakşı bu? Kechiresiz tınıştın sağ otkanını. Ötken de uşterden sömke alıp kettiresiz şılagbağımı. Boy jolgu şılagbağım boyu oyunca. Siz sömke alıp kettiğinde ne? Bir iki günde ünlürsü bir balanı süsüp kettiği de. Ulaya şükür eşlik olgun jok. Jakşı bari. Videonu gördünüz da. Öte köp bala ötet de uşterden. Balaken ukbayt da boy jolgu el atkan da uşterden. Çurkap çıkışıp, taşır gıtışıp. Şunday şeyler bolup turat. Süzgöndör çötkөндө да бирөөнү сүзүп кеткен чоң эле кишини. Ал сүйрөп кеткен да, ал эле Кудайга шүгүр, ал эчтеке да болгон жок, баш саасы жарылды окшойт. Ушундо этегине чыгарып үчүнгө шалаңбаган коюп койдуруп берсеңиз жакшы болот эле. Эл деле кол топтоп, кол жоголуп берет элек. Ушундо өйдө жагында бар да. Ушундо өйдө жагында бар, бирок аяктан киши деле өтпөйт да, шалаңбаган бар. Sizden soranız şunu koydurup verseysem siz zakonlarda bilesiz, auditoriyanız var, tanışlarınız var degende. Yo ma yo titakta bir poyis tepselip ketti. Koşmar. Al otodo. Aboylagala jaş baldar. Karagач. Уже балдар чогулуп кетти. Это что, блин, что за это? Ай, Кудай сактасын ай. Ий-ай. Карагач. Что случилось? Как ты дышал на ногам? Ай, чурута! Короче, я ойла глачу, хралачу. Что за это? Йоу, дай май. Кыргыз темир жолу улуттук ишканасына кайрылабыз. Бул жерге ушундай бир атайын шлагбаум коюшу керек. Анткени бул жерде мына көптөгөн жаш балдар, кары картаңдар, мал жан, бүт баарысы ушул жерден өтөт да.